Бисмилла рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу биздин жамаат, жылкы сүйүүчүлөр, баарыңыздарга кутман күн. Бул чыгарылышты, туугандар, биз баштадык. Ушул жерде кашка баасы жөндүү улагы чабылып жүргөн атты Нурдин аке чыгарат экен, туугандар. Азыр биз турган жер Ошко, Ак Тилекке жакын жерде, 40 гектар деген жерде турабыз. Чыгарылышты баштайлы, туугандар, атты көрөлү сиздер менен чогуу. Ат алам деп ниет кылып жүргөндөр ушул атты көрүп баалашсаңыздар болот, баасы айтылат, туугандар. Анда аттын толук турган турпатын сиздерге көрсөтөйүн, маалыматты алалы. Кеттик, достор. Нурдин ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ана, жакшысызбы? Сизби? Ден соолук жакшыбы, ака? Жакшы. Ака, атты чыгарайын дедиңизби? Атты чыгаралы деди. Бир маалыматтан бериңиз анда, атыңыз боюнча. Маалыматтан берсек, жашы 4 асый. 4 асый. 4 асый. 4 асый болгондо кыргызча 7 жаш болот экен, а? Ошондой болуп калат. Анан бул аялым, балам карайт, өтө жоош ат. А, жооштугу жоош. Өтө жоош. Ушул жерде каңтарып койсок тура берет. Кетпейт. А. Улагы кандай? Өнөрү. Өзүнө жараша улагы бар. Өзүнө жараша жерге улагы бар. Жараша улагы бар. Чоң топко салыш. Азыр чоң топко көп улак катта болуп кетти. Буларды чертип чертип чыгат. Өзүнө ылайык улагы бар. Өзүнө жараша улагы бар экен да. Теке улакка жарайт экен да, значит. Теке улакты тутат. Теке улакты тутат. Учук аяк, жооштугу бар жогу жайында, жакшы. А, бул аттын теги каяктыкы? Каяктан келген? Теги бул немеден келип калган, ушул каяктан келди, ушул немеден келген булар. Кайсы тараптан? Мына Алай тараптан келген ат. А, теги Алайдыкы. Алайдыкы. А, жакшы. Мына, достор, аттын бою канча чыгат, ошол боюнча айтыңчы. Бою 1,57. 1,57, а? 1,57. Ама жерге жакын, эңилгенге ыңгайлуу экен да ат. 1,57. А, жакшы, ака. Акыркы жолу качан улакка барды? Ат даярбы, даяр эмеспи, ошол боюнча айтыңчы. Ат даяр. Себеби дегенде бул үйүздөн келген, үйүздөн келгенден бери бакканча эле минут алабыз буну. Токтотпой эле. Ошол өзүнө ылайык улагы бар экен. Каерде чабылды акыркы улак? Акыркы улак мынау кечээ күмбөздө чабылды. Папанда. Ошо кичине эл келелекте бирден экиден ашыздык. Ошол жерде чабып көрдүк. Кичине галясын ошол жерде салып көрдүк, көп эле кыйнабай. А, топко кириштер жакшыбы? Топко кириштери жакшы экен. Мындай жалтаңдабай, Жок, артка таштабай. Алын жетишинче барат экен. Алын жетишинче барат, а? Эми бул көп чоң ат эмес, орто ат, чакан. Эми өзүнө ылайык улагы бар. Азыр ушул жерде чабып көрөлү анда. Нурдин ака, кандай дейсиз? Даяр, чабып көрсө болот. Чабып көрсө болот, а? Аттын ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу жеп ичишине жооп, ака. Жеп ичишине жооп. А, кана, бир бияка бир бастырыңчы, ака. Аттын зардасын көрөлүчү. Зардасын көрөлү дагы, туугандар. Баасын айтат. Эки жака ойнотуп ойнотуп бир чабаңчы, ака. Буроолору. А, жаныбар. Аттын чуркаганы мына. А, мындай бери эле, бери эле чуркайт экен. Өзүн таштап, таштап. Жакшы, жакшы, жакшы. Ha. А, түзүк, түзүк, түзүк. Мына жер дагы оорураак экен, достор. Ошого карабай чуркашы эң жакшы, аттын буту мына кирип кетип атканын көрүп турасыздар. Үйүргө канча бээге коюлуп турду? Үйүргө 13 беде жүргөн ат бул. 13 бээде жүрдү, а? 13 беде жүргөн. А, жакшы. Эми мындай такага жооштуу, туягынын абалы кандай экен? Шишиктери жокпу? Туяктары жок, ондой нерселери жок. Андай нерселери жок, а? Бир мына дыйкан адам алам деп алса, жакшы ат болду кааласа, Жакшы ат. жакшы ниет менен алса. Рахмат айтат. Рахмат айтат. А, буюрса, Жооштугуна, ушу жүрүшүнө, турушуна, улагына. Эркелетип кайманат койгонсуңарбы? Койбодук. А, койбодуңарбы? Энди баасын айталы. Баасын ошо жакыныраак эле 190 миң деп койдук. Жакын эле базар баалы болуп турду анда, Мынандай эле. а? Ошо дыйкан алып, маза кылып минсин деп эле ошондой кылып койдук. А, Эле жакшы. жакын кылып койдук. 190 миң сом. 190 миң сом. Бир бастырыңчы, арттарын көрөлү. Аттын чатка аягы, соорулары мына. Туугандар, баа бериңиздер, 190 миң сом, менимче, атка эң сонун баа коюлду. Чалып байланышып сураңыздар. Нурдин акенин номери экранга жазылды. Оштун атырабында 40 гектар, Ошко жакын жерде ат турат, достор. Жегендери жакшы, а? Жегендери жок. Канча жем берип бактыңар? Саар 2,5 кило, 3, кечки мал 3 кило, 5,5 килодон жеп атты. 5,5 килограмм. 5,5 кило. А, жакшы экен. Мына, достор, аттын толук түрдө сиздерге көрсөттүк. Соодаңызга береке болсун анда. Бир бастырып, дагы бир зардасын көргөзүп коелу, а? А. Бери. Болду, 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 болду.